бұл жерде айтышы ушул экен. Мисалы айтып аткан мен хуснул ислам адамдын мусулмандылчылыгынын эң жакшысы дейт. Ошонун белгиси керексиз нерселерге көңүл бурбоосу. Жана өзүнө кереги жок нерсеге көңүл бурбоо. Мисалы пайгамбарыбыз аябай мындай айтканда, бул жөн эле айтылган сөздөр эмес, анткени пайгамбарыбыз бүткүл сөздөрүнүн баардыгы тең Жабрил аркылуу Алла тарабынан келген. Мисалы пайгамбарга бирөө суроо берсе, ошол замат пайгамбарыбыз бизге окшоп, мен билем деп жооп бере койгон эмес да. Пайгамбарыбыз сүкүт кармап тынч турган. Мына ошол мезгилде Жабрил амин, Жабрил периште келип пайгамбарыбызга ey Muhammad мындайды дегенде пайгамбарыбыз ошондон сүйлөгөн. Ошол себептен пайгамбарыбыздын ар бир сөзү өзүнчө бимнекен аяттын чечмелөөсү. Кээ кыямат ушундай пайгамбарыбыз айтат, мага Алла Таала ушундай сөздөрдү үйрөттү дейт. Анын мааниси мындай өзү кичинекей эле сөз, бирок мааниси мынекен океан айтканда бүтпөй деген. Ошондо кайсы мынакей аалам мындай заман өзгөрүп кетсин, адамдар космоско учуп айды жашап атса деле, пайгамбарыбыз айткан сөздүн актуалдуу ошол жерде да боло берет. Марска жашап калалы керек болсочу, мынекен эч качан өзгөрбөйт. Ошол сенен эгерде сен чын-чында исламда болсоң, чыныгы мусулман болсоң, анда мынекен өзүңө кереги жок, сага тиешеси жок нерседен алыс болушуң сенин мусулмандын көркүн чыгарат экен. Эмне үчүн анткени себеп адамдардын башка бирөөнүн жашоосу менен, башка бирөөнүн өмүрү менен алектенүү бул адамга кайгыга алып келет. Ошол эле мезгилде аны ушакташ керек болот, аны жамандаш керек болот. Эмне болду? Ал адамдын ибадаттары жуулуп кетет. Алланын алдында соопсуз калат. Демек, ушуну чечмелегенде Ибн Аббас айтат экен, сага тиешеси жок нерселер тууралуу сүйлөбө. Мынакей бир мисалса бизде баардыгы тең саясатчы болуп кеткен. Болбосо бизге тиешеси деле жок анычы. Ал тетяктала чечет. Мээбиз деле жетпейт агачы. Мисалсачы, эми бирок эмне болду? Ошол нерсе менен сүйлөйт. Же болбосо геополитика сүйлөйт. Туруп мисалса Иран менен ушундай тиги ким эле жанакы Американын президенти. Баарына билет өзү. Ишибиз жок билбейт экенбиз. Мына ошол эки мисалса минтип салып турган, тигип салып туруп, анан баары сионисттер менен ооруп калган аз билесиңерби? Бир нерсе болсо сионисттер кылып атат, бир нерсе болсо сионисттер кылып атат. Адамдар мындай өзүм бир нерсе кылып атам дебейт да. Бирөөнү күнөөлөгөн, күнөп калганбыз. Кереги жок болбосочу бизгечи. Ушундай. Анан эми айтып аткан, ошону сүйлөбө. Анан сага тиешеси бар көп нерселер тууралуу ооз ачпа дейт. Сага тиешеси бар, бирок аны ооз ачпа. Кандай десе, эмне деп түшүнөбүз муну? Мисалы, өзүңдүн дүйнөң жөнүндө бирөөнү ооз ачпай эле кой. Өзүңдүн малың жөнүндө бирөөнү мисалы ооз ачтын кереги жок. Бул туура мактанып, же болбосо өзүнүн ошол себебинен мындай өзүңө кадыр барып көтөрүп, бул туура эмес. Сен өзүңө тиешелүү, бирок аны башка бирөөгө тиешеси жок деген сөз. Үй бүлөңдүн ичинде болуп аткан проблемаң, ошол эле мезгилде баягы досуң менен болгон проблема, мамлекетиң менен болгон проблема, бул башка бирөөнүн тиешеси жок. Бизде азыр интернет аша турган болсоң эле шок дейт го. Баландай минтип кетиптир. Шок, бир аял жолдо кетип барат, тырмагы сынып кетиптир дейт го. Адамдар ушунча деңгээлде жанагындай баары эле шок болуп калган азырчы. Кара, көр, срочно көр, болбосо болбой калды. Ушинтип атып адамдар эмне болду? Мындай стресс, депрессияда баардыгы эмне шок болуп кетти экен, дагы эмне болуп кетти экен? Карагыла дейт да буну. Мына срочно көргүлө. Акыркы кабарлар адамдар ушу жанагындай американский газетада болуп калганда. Сахабалар айтат экен, ким тиешеси болбогон нерсе тууралуу сураса, капа кыла турган сөздү угуп калат дейт. Эмне экен? Мисалы тиешеси жок. Мисалы бир күнү Азирет Умарга келип бирөө айтат экен, Азирет Умар, халифам, менде мондай суроо. Анан эмне суроо, кандай суроо десе, анан баягы суроо берип баштаганда мындай деп айткан экен. Ушул болгондо кел деп койгон экен да. Ушул болгондо кел. Кээ бир адамдар мындай кереги жок нерсе менен алектенет, суроо менен алектенет да. Эгерде адамдардын баардыгы тең мынтип кетсе эмне болот? Эгер адам бар мынтип кетсе, тигип кетсе эмне болот? Ал эмне болор ошол мезгилде белгилеп болот турабы?
Эми кереги жок нерсе менен алектенүү дагы бул туура эмес, жооптууга турган нерсе экен. Эгер жүрөгүңдүн катып баратканын, дененин алсыздыгын, ырыскынын качканын сезсең, анда сен керексиз нерселер тууралуу сүйлөп жүргөнүңдү бейил дейт мынакей. Демек тилдин кесепети деген сөз да. Тилиң менен кереги жок нерсеге кийлигиштиң, бирөөнүн кереги жок айыбына кийлигиштиң. Эң эле чоң нерсе ушул да, мисалы кара. Бирөөнүн адеп ахлагы, кулк мүнөзү, жашоосу, аялы бөтөнчө эркектерге, биз азыр эркектер мен көп байкачу болдум. Только бирөөнүн аялын обсуждать эте турган болду. Же болбосо отура турган болсо экинчи аял жөнүндө обсуждать эте турган болду. Үчүнчүсү анан субханалла, мындай айтканда акча баня болду. Башка нерсе обсуждать этпей калды азыр. Курсагы токтон эмне кыларын билбей эле бирөөнүн жашоосуна кийлигишкен. Бул бат эле жашоо өзүңө келип калат. Анткени мен эмеде улуу бир аалымдын айтканы бар экен да, мен дейт, кээ бир убактарда сүйлөгөндө корком дептир. Анткени ошол сүйлөгөн нерсе мага жаан огундай тездик менен келерин билем деген экен да. Биз билбейбиз, мисалы көчөнү дарланга деп мындай пайгамбар айтат го, жанагындай бирөөнүн кол менен деп кол менен жаңсап калсаң эле дейт, болду дейт. Уже субханалла сенин ким экениң белгилеп калат экен деп айткандачы. Бул антекеберчиликтин белгиси бир ошол экен. Демек ошол нерсе бат эле келет экен да. Бүгүн сен эме болдуң, мындай бирөөнү минтип калдың да, жаңсап бир нерсең менен мактаныпчы. Демек субханалла ошол нерсе бат эле кайра өзүңө келип калышы мүмкүн. Дагы айтат экен. Мен аябай Ибн Мубарактан улуу эмени мындай айткан табийиндерден болот. Бул өзгөчө адамдардан сөздөрүн көп окуйм. Мен дайыма айткан сөзүм бар, ушу кишинин айткан сөзү бар. Эгер дейт, жакшы сөздөр транспарант, лозунг болуп көчөдө жазылып турса дейт, ошону окуп алла дейт. Мисалы, ырыс алды ынтымак, суу өмүр булагы. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом таза болот деген сөздөр айтып атабыз го. Мына ушундай сөздөрдү жаттап алла дейт адамчы. Бирок динди молдодон үйрөнгүлө деген да. GPT чаттан үйрөнбөгүлө. Макулбу? Аны искусство, интеллект ал дин үйрөтө албайт бизгечи. Бир нерсени айтып бериши мүмкүн, но бирок субханалла ал асли суудан эмес, ар кайсынын оюн айтып отуруп сени адаштырып коюшу мүмкүн. Динди кимден үйрөткөнбүз? Google шейхтен эмес, YouTube шейхтен эмес, GPT шейхтен эмес, бир молдодон үйрөнгүлө деп айткан. Датиги субхан 10 кыл мурда үйрөтүп койгон. Биз билген да ар кимиз разгилдей болуп, ар кай жактан булак издеп, жиндидей болуп сүйлөп каларбыздычы. Мынакей дин ошон үчүн бир молдодон үйрөтүп ошо айткан. Анын айтып атат экен, ашыкча нерселерге карабасаң, жүрөгүңдө Алладан коркуу болот. Карагыла. Ашыкча сөздү таштасаң, даанышмандыкка жетесиң. Ашыкча тамак жебесең, жакшы ибадат кыласың. Башкалардын кемчилигин издөөнү таштасаң, өзүңдүн кемчилигиңди көрө аласың дейт. Мынакей. Мына 5 жакшы нерсе мынакей. Ашыкча бирөөнүн дүнүйөсү башка бирөөнө кийлигишпеген болсоң, жүрөгүң таза болуп, Кудайдан коркуу бар болот экен. Мынакей биринчиси. Экинчиси, көп сүйлөгөнү таштасаң, даанышман, акылман болуп калат экенсиң. Үчүнчүсү, тамакты аз жеген болсоң, ибадаттын рахатын алат экенсиң. Төртүнчүсү, башкалардын кемчилигин издебесең, некен өзүңдүн кемчилигиң билинбейт экен. Мынакей. Адамдар азыр ошол нерсени кармабай калды дейт. Ал эми Азирет айтат экен, керексиз нерсенин артынан түшкөн адам зарыл нерсени колдон чыгарат. Бирок эң жакшы деген нерсе, мынакей, ибадаттын жакшылыгын, Куран окуунун рахатын, мисал карагыла. Ошол эмесе бала менен болгон рахатты эмне кылып койду, өзүнөн чыгарып ийди, жок калды ал. Ал кереги жок болчу агачы. Ал деле мындай жашоодо мындан артыгыраак көбүрөөк боло турган болсо бир нерсечи, ошол акыртөө бар зыян алып келет. Ошол сенен бир нерсени дайыма эстен чыгарбаш керек. Демек мусулмандын бу дүйнөдөгү эле мындай айтканда эң жакшы жашоосу бул Алла менен, аны Алла көрсөткөндөй жашаш керек. Алла менен Алла көрсөткөн жашаса болду. Алла кандай айтса, Алла кандай өкүм кылса, пайгамбар ошону тастап көрсөтсө, ошондой жашаганга аракет кылышыбыз керек экен. Бул дүйнөнүн кооздуктарынын аркасынан кубалаганда адамдар ибадаттын кооздугун жоготот. Исламдын кооздугун жоготуп коет экен. Мына ушундай экен. Арак менен жүргөндөр да ошондой болот. Арак ичип атып, тамашалап коюп жерде канча күн болду ичип атасың? 2 күн дейт, так, 2 күн болсо, значит, сен примерно 15 күн ичип атпсың дейм да.
Ал экиле күнүн билет да. Ичкенен солкан. Бирок калган ортосун унутуп калат, кантип жүргөнчү. Бул рахат кетти. Ал бир эле нерсе. Ошон үчүн айтылган да пайгамбар жанагы кимде арак ичип жүрүп өлүп кетсе, мушрик болуп өлөт. Мушрик деген жанагы аракты кудай кылып алып өлгөндөрдүн катарында болот. Кээ бирлерге арак ичпесе, аракка сөз тийгиздирбейт го. Жок, кой, тим эле тазалап кой алдын. О, субханалла. Кой ал көңүлдү ачат дейт бирөөчү. Көңүлүңү ачат дейт. Мындай бир жанагы катын кыйкырганда жүрөгүң тынчып калат, тынчып алсаң, көңүл бурбай каласың дейт. Дагы бир айтасың, ал бөдөнөнүн суусу деп айтыш керек дейт. Атынан айтпаш керек дейт. Дагы бар да турабы? Ошондой адамдар субханалла бул дүйнөнүн кызыгынан кургалат дагы, жакшылыгынан кургалат. Ал ойлоп кайф алып жакшылап жүрөм депчи. Бирок эмне болду? Бул дүйнөдө эң чоң нерсени жоготту, акылын жоготту. Беки. Bir günü deyt, bir sahabanı halifalıkka sunuştaştı. Balançı adam bardıq жағынан başçı болғанға лайықты. Бирок тамашасы biraz ашықчарақ. Ал эми башкаруу дейт, бул олуттукту талап кылат деп койгон экен. Лайыктуу. Бирок эмне болду? Дайын жок, жалжаң болуп, адамдардын арасында көп сүйлөп белгилүү болуп калган себебинен ошол эң бир мындай лайыктуу болгон жумушка дагы албай коюшту. Эмне себептен? Анткени ал исламда кереги жок нерсе менен алектенет. Слишком көп анекдот айтат да. Да, ошол себептен эмнекен исламда баардык нерсенин орду бар туугандар. Бар нерсенин орду бар экен. Аракет кылалы, өзүбүздү оңдойбуз машалла. İslam'da qoz kılıp karmağın hareket kılalım inşallah. Subhaneke, hamdik, aşılan, astagfirullah. Amin.